Manas Hava Meydanı'na Almatı Bişkek katlanmenen uçak gelip kondu. 126 cürgünçüsü var uçak konu orzamat medisina hizmetkerleri girip borttun içinen ile jarandardı tekşeri üge aldı. Andan son aeroportun zalında canı algoritminin negizinde tekşeri üden ötkörülüp hiçbir önde orunun negizleri bayık algan jok. Bizim teplozerimiz borttun içinde eğer dene tağı jok bolsa termodaşık mühendiz alıp türlüktün tekşergenden dene tağı gürgüz bugün uçurda dağı biz çekara hizmetkerlerin jardam arkalı pasportlarında görgözülgün kaysıl jaran кайсыл мамлекеттен чыгып келатат. Мисалы үчүн Япониядан, Италиядан же Южный Корея ал жакта паспортторду көргөзүлгөн. Ошол көрүлгөн паспортунда басылган печаттын негизинде биз ал пассажирлерди сөз 14 күнгө обсервацияга алабыз. Но жүргүнчүлөрдү биз 1 айдын ичинде болгон жүргүнчүлөрдүн бардыгын обсервацияга алып жатабыз. Пассажирлерди токтотобуз. Тепловизор аппараты адамдын дене табынын нормасын гана көрсөтөт. Текшерүү учурунда дене табы 38 градустан жогору болсо, ал анализ тапшыруусу шарт. Анткени айрым учурларда башка эле баш оору, грипп сыяктуу оорулар кездешип калуусу толук мүмкүн. Ошол себептен медицина кызматкерлерине жүргүнчүлөрдү тыкыр кароо милдеттендирилген. Алгоритм боюнча биз мамлекеттерди жанакы категорияга бөлгөнбүз. Биринчи жана экинчи, үчүнчү категория болуп, биринчи категорияга жанакы 500'den өйдө карай көп катталган жана коронавирус катталган мамлекеттер биринчи категорияга кирет. Андан кийин экинчи категория болсо 200'den 500'ге чейин, үчүнчү категория болсо андан ылдыйкылар. Ошондуктан биз абдан көзөмөлдүү ушул биринчи категорияга кирген страналар мамлекеттерди карап атабыз. Ал мамлекеттердин ичинде Кытай, Корея, İran, İtalya, жана Япония кирет. Аларды биз обязательно келгенде бул жактан өткөндөрдү обсервацияга карантинге алабыз 14 күнгө. А башка мамлекеттерден келген жана 2-3 категорияда келгендерди биз алардын анкеталарын толтуруп, бардык данныйларын алып туруп, андан кийин по месту жительства наблюдения алабыз. Ал арада жугуштуу ооруларды алдын алуу максатында Борбор калаадагы коомдук транспорттор күн сайын бир нече ирет дезинфекцияланып жатат. Bu hazır ki bu koronavirüs karata biz bir yarım aydan beri katı çara görü atavuz. Pastanın sanayip stansiye gelip tekşerip durat bizde. Biz hazır mına sanayip hulorunu rastor menen çaçavuz avtobuslarga. Generalkadan ötüp, juulup, tazalangandan giyin. Mına bu da ecek eminim bütü çaçıp, emel çiverip durabuz. Анын үстүнө дагы эртең менен чыгып аткан автобустарды ушундай обработка кылып турабыз да. Бир жарым айдан бери ушундай чара көрүп турабыз. Бардык коомдук унаалардын айдоочуларына транспортту дезинфекциялап туруучу каражаттар таркатылган. Айдоочуларга автобустун ичиндеги кармоочторду, отургучтарды жана айнектерди бир нече ирет сүрүп тазалап туруусу милдеттендирилген. Бизде ал боюнча хлорка берилген, ар бир конечныйга жеткенде өзүбүз нымдуу тряпкалар менен сүртүп, порчундарды, панелдерди сүртүп нымдап турабыз өзүбүз. Базадан линиядан келгенде кечинде эжелер бар, ичин баарын тазалап турушат. Мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл борбору Борбор калаадагы жарандар көп чогулган коомдук жайларда дезинфекциялоо иштерин жүргүзө баштады. Айтсак, Бишкек шаары боюнча 150'den ашуун мечит жана намазканалар бар. Алгачкы дезинфекциялоо иштери бүгүн Борбордук мечитте жүргүзүлдү. Бөлмө тазалангандан кийин инструкцияда көрсөтүлгөндөй жарым саатка кирүүгө болбойт. Андан соң бөлмөнү шамаалдатып, кайра суу менен жууп чыгуу керек дейт Борбордун кызматкерлери. Центральный мечетти баштадык. Алгачкы биринчи мечет биздин дезинфекция жумуштарды кылып атабыз. Андан тышкары Бишкек шаарында дагы соода борборлорду, рынактарды, транспортту тоже ушундай иш чараларды көрүп дезинфекция түрүндө обработка кылып. Биздин препарат сертифицированный Россиядан алынат, тендердин основада на основе тендера алабыз. Бизге буйрук келген ошо Миздравтан. Ушундай иш-чараларды колдонуп, дезинфекция иш-чараларды көрсөтүп атабыз. Өлкөнүн бардык мечиттеринде намаз окууга келген жарандарга жугуштуу оорулар, анын ичинде коронавирустун алдын алуу боюнча түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Мындай пикирин Бишкек шаарынын казысы Садырдин Мажидов билдирди. Бүгүнкү күндө Азыреттин муфту мына имам Саракшыда түлөө садака ретинде түлөө өткөздү. Бүгүн биз дагы өткөздүк. Мына бүгүн мамлекет менен санап станция менен сүйлөшүп, бардык ошол Кыргызстан боюнча мечиттерди ушул иш чараны алдын алуу жөнүндө биз инфекция кылайлык деп мына массалык маалыматты сиздерге дагы рахмат сиздерди дагы чакырып жалпы
коомчулук кашул нерсе жетсин, ар бир мекеме, ар бир эл жыйынада турган эл жамаат ушул иш-чараларды өткөзүүгө ушул биз өзүбүз муфтият менен биргеликте мына биринчи кадамды башта бирейлик деп чакырдык сиздерди. Бүгүнкү күндө мамлекеттик чек араларда Манас жана Ош эл аралык аэропорттордо баардык тийиштүү кызматтар күчөтүлгөн режимде иштеп жатат. Ал эми өлкө ичинде вирустук инфекцияларды алдын алуу жана жайылышына жол бербөө максатында массалык ар кандай иш-чараларды убактылуу өткөрбөй туруу сунушу кабыл алынган. Айдар Темиралиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.